Супер ТВ-да жаңшерик долбору. Жана бүгүнкү биздин коногубуз таланттуу комузчу, көзгөйдүргөн үй бүлө десек болот. TikTok'ту катыра тарткан, бири-бирин пранкка салып жүргөн ар дайым Чолпон Мелисбекова. Жана жолдошу Жодар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Кайсыздар? Денсаулуктарыңыз жакшыбы? Чоң рахмат, баары жакшы. Саламатсыздарбы? Адатта биздин жаңшерик долбоорубуз башталар менен эле биздин биринчи сурообуз бул сүйүү баяны тууралуу сурайбыз да. Сүйүү баяныңыздарды айтып бериңиздерчи, кандай болуп таанышып калдыңыздар, качан үйлөндүңүздөр дегендей. Биз жолдошум экөөбүз таанышканыбызда мен мектепте окуп жүргөн кезим болчу. Жаңы ошол 11-класска эми аттанып, анан өзүмдүн курбу кызым, анда мектепти бүтүп, анан турмушка узап аткан кези. Анан мен ошол курбу кызымдын үйлөнүп тоюна курбу катары барып, ал эми ал курбу кызымдын жолдошу тарабынан менин жолдошум дос катары барып, ошол жактан анан бир жерден жолугушуу болуп, ошол таңкы 7:00'де жолугушканбыз ЗАГСтын алдынан. Ушундай сүйлөшкөнбүз да. Көлгө чыкмакбыз, алыс жолго чыкмакбыз да. Той ошол жакта өтмөк, алыс жолдо. Ошон үчүн таң атпай жолугалы деп, кыштын кыран чилинде осунда болчу ал убакта, декабрь айында капкараңгы, анан баарыбыз мынтип курткаларыбызды кийип алып, жүмшүп барып ошол жерден. Анан ушул жерден мындай эле таанышып, саламатсыңарбы болуп, анан ушундай болуп калды, жолдошумдун машинасына, унаасына мен отуруп калдым. ЗАГСтан таанышып, демек ЗАГСтан бүткөн экен да сиздердин, э? Жок, биринчи мага досум келип айтты да. Ушундай 5 кыз бар, сен машинага отурузбай эле депчи. 5 кыз? Ооба, 5 кыз. Эми батса отурушсун дедим. Анан отурушту. Анан келатканда эле сразу Чолпондун көзүн көрүп эле уже таптым сүйүмдү дедиңиз. Таптым деп ойлодум да, анан жолдон кетип баратып эле күзгүдөн карап коем булам. Артына отурат, мени карабайт. Анан баратканда да өзүнчө бир проблема болуп жеткенбиз. Мындай өтө деле тыгыз таанышып, көп сүйлөшкөн эмеспиз баратканда. Мындай эле саламдашып, таанышып, анан жолго кеткичекти үзгүдөн мени карап барганын мен өзүм да сезип отурам да. Атта отурам, карабайм, шек алдырбайм, киргизбей элем, а бирок өзүм сезип отурам да, барып терезени карап коюп, өзүм бул жакта өзүмдүн көйгөйүм менен, типа не замечаю, өзүмдүн башымда өзүмдүн көйгөйүм менен терезени карап ойлонуп коюп кетип баратам. Анан тойго жеткенден кийин ошол жерден жакыныраак таанышып, сүйлөшүп кеттик. Ошол жактан эле биринчи эле күнү жылдызыбыз келишип, бири бирибиз менен сүйлөшүп, бири бирибизди жактырдык деп айтсам болот. Ошол күндөн бери, биринчи күндөн бери эле экөөбүздүн сүйүү күнүбүз башталган. Антракта зажигать эткенбиз чогуу. Анан жолдошум дагы өзү музыкант эмес, бирок ошентсе дагы кандайдыр бир мындай ичинде немеси музыкага жакындыгы бар да баары бирчи. Анан антракка чыкканда мен дагы өзүм бийге жакынмын да, анан ушундай тытып бийлеп калдым, мен менен батылга чыкты. Көрсө жолдошум талантым бары бул жакта бар экен. Жөн гана катып жүрөт да, катып, азыр деле катып жүрөт. Анан кийин батылга чыгып, кыздарым мени колдошту, жолдошумду, балдар колдошту. Ошонтотуп анан катуу батыл болду, бийге чыктык. Кимиңиздер жеңдиңиздер ошондо? Сүйүү жеңди окшойт. Интернет өнүккөн заман, көбүнчө карантин убагында байкап калдык, TikTok'торду бири-бириңизге ар кандай пранктарды жасап жүрдүңүздөр. Бул идея кимден чыкты? Ким баштады негизи ушул нерсени? Андай сизден сурайлы. Случайно эле чыгып калды. Карантинде үйдө жатып, анан бир кызыктуу нерселерди башташ керек болуп калды да. Анан убакытты дагы жакшылап кызыктырып өткөрүш үчүн ошо пранктарды ойлоп табып, анан случайно эле болуп кетти. Случайно эле эмес. Жолдошум мындай өзү сүрдүү көрүнгөнү менен өтө тамаша көй, тамашалаганды жакшы көрөт. Буга чейин эле, бул карантин убагына чейин эле тамашага салып, мен ошентип эле тийишүү эле жүрчү мага. Жашоодо деле ушундайсыздар демек. Ооба, жашоодо да ушундай, бири бирибизди мындай тамашага салыптырбыз. Бирок жолдошумдун тамашалары кээде чектен чыгып кеткен тамашалар бар. Бирок тартчу эмеспиз видеого. Тартчу эмеспиз, видеого тартчу эмеспиз. Анан
видеого тарткан бул жолдошума келди бул идея. Ушинтип эле бир-бирибизди тамашалайбыз, видеого тартып көрбөйүнбү деп тарта калып эле жүктөй калды. Анан ушундай бир хайп жаралды. Андан эң биринчи видеону жөн эле үйдө отуруп, складка кирип, складта жыйнайын деп анан красканы көрүп калдым да. Вот эмульсионка. Жаңы эле ремонт болгон. Анан ошону алып, валикти алып, валикти жакшылап куюп, валикке чылап, анан телефонду күйгүзүп алып, ваннага барсам, чопок как раз ваннада экен. Анан артан барып эле ванна менен чачынан өйдө эле тарттым да валик менен. Эркек киши да ойлонбойт, чачым эмне болот, кантип кетирет, башыда ооруган жок. Менин чачым карабачы, мен муну бапес дептим эле. Монтип араң өстүрүп, бапесте аткан чачымды ушундайынан вадам сёмкамен сүйкөдү эле. Мен бирок эмнегедир ошол момент мындай ойлонгон жокмун да, бул эмне болот депчи. Мен халат өлөт дей бериптирмин. Чачым кое бере элечи да монтип жуунуп атсам эле артыма сүйкөп баштады. Ага чейин сүйкөгөн, ага чейин сүйкөп экөөбүз бири-бирибизди кубалап, мен буга сүйкөп, бул мага сүйкөп ошондой болгон. Андан кийин анан бул камераны алып, эми камерага тартып сүйкөйм деген экен да. Камерага чейин сүйкөлгөн нерсе, бирок чал негизи анан мен ага чейин каткырып бири-бирибизди шылдыңдап ошентип анан камерага тартып сүйкөп атканда мен уже ал акыбалым жок болуп чарчап калган кезим болчу. Болдуңузчу уже чачым калбай калды деп халат өлөт, халатка дагы жууп калыптыр. Мен халат өлөт деп ошентип айткан жерлерим видеого түшүп калган экен. Ал видеону биз ошо жөн эле чыгарбай эле мындай дос балдарга жөнөтүп койсок тарап кетиптир. Анан дос балдар аркылуу чыгып кеткен. Дос балдарга жөнөтөт. Дос балдар анан ай буну сөзсүз неме бул видеоңор мындай мындайча айтканда хайповать этип кетет, чыгарбайлыбы, чыгарбайлыбы болуп калып аябай эл мындай элге жагып анан карантиндаарлардан үнкүйүп отурушкан кезде мындай көңүл көтөрүлүп, биздин да көңүл, элдин да көңүлү көтөрүлүп ошондой жакшы неме болуп да. Сериялар жаралдыбы? Анан жолдордун немеси токтобой дагы фантазиясы күчөп кетти. Андан укмуштары бар, лак сүйкөгөн жерлери бар. Эртеси лак сүйкөдүм, андан кийин өч алам деп аябай жыргап айтып берип атасыз го лак сүйкөдүм деп. Мен бир жума кыйналдым лакты кетире албай. Дагы жакшы карантин убагы болуп үйдөн чыкпай башында жаңы сүйкөгөндө аябай кырдым, бир бетимди кырып аллергия болуп кызарып баштагандан тим эле койдум. Бир жума жүрдүм анан ошол лак менен. Бир жумадан кийин кетти. Бир жумадан өзү өзү кетти. Торттуу бир таттуу нерсени дагы бетке чаап жүргөнүңүздү көргөнбүз э? Көп нерсе болду айт. Көп нерсе болду. Даже памперс бетке чаалган күндөр болду да. Бул эми ошол таттууну сиз Чолпон айымдын бетине чаптыңыз беле же сиздин мамаңыздын бетинеби? Ошол нерсени да байкап калганбыз негизичи. Кандай болду эле? Ал кезде ошол менин апам жаңы Москвадан келип, анан мен дагы жаңы төрөп, балабыз кичинекей болчу, ошол баламды торолтуп жардам берем деп биз менен чогуу болуп аткан учур болчу, анан чогуу жашап сонун күндөрдү өткөрдүк да. Апам менен негизи мындай ойлонуп көрсөм кичинекей кезимен бери чогуу көп күндөрдү өткөргөн күндөрүбүз болбоптур. Мен ошол 11-чи класс бою интернат мектебинде окуп ата энем менен алыс болдум. Анан аякты бүтүп кеткенде окууну бүтөрүп эле турмуш жолуна аттанып кеттим. Андан кийин ошол момент экинчи уулумду төрөгөндөн кийин апам менен биргеликте көп убакыт өткөрүп бири-бирибиз менен апам да өзү жаш, тамаша көй, тамаша тиктокторду тартып жүрөт. Бизден бүтөр жакшы кайненем катары көрбөйм да, өзүмдүн мамамдын катары. Ооба, менден биринчи экөөнүн мамилеси абдан мындай жакшы, бири бирин баласындай, бала энедей бири бирине ушундай жакшы мамиле. Анан ошентип тамашалашып ойногон күндөрүбүз болду. Бирок эл кичине аны туура эмес түшүнгөн учурлар болду. Комментарийлерден жаман кептер да кеткен болду э, кантип бабасына. Албетте биз аны туура түшүнөбүз, бирок биздин үй бүлөдө, биздин үй бүлөдө биздин мамиле башкача, кичине башкачараак. Бирок эң эле көз тийбесин, эң эле мындай таттуу жылуу мамилелер да. Үйлөнгөнүңүздөргө 6 жылдын жүзү болду э? 6 жылбы? 5 жыл? Канча жыл болуп калды? Мен өткөнүмө канча, 2012 бүттүм, 2016-17 консерваторияны бүттүм. Негизи биз ушул 2020 жылдын декабрында таанышканыбызга 10 жыл болду. 10 жыл болду. Баш кошконуңуздарга? Баш кошконубузга уже анан 1-2 жыл кыз жигит болуп жүрүп мындай болду да. Мектепте окуп жүргөн кезимде дружить эттик, сүйлөштүк, мектепте окуп бүтөр менен мага сөйкө салды.
Кадимкидей кыргызча нике коюп, туугандар менен сөйкөс алдым мектепти бүткөндөн кийин. Анан жолдошум өзү мындай билим-милим жагын аябай басым жасаган адам, мага сөйкөс алып коюп, Корея өлкөсүнө окуганы 3-чү образованием алам деп кетти. Анан кийин бирок 2 жылга контракт менен кеткен болчу, бирок ошол контрактын аягына чыга албай мындай сүйүү күчтүү болуп кетти. Окуусун тыштап ошол мен алам деп келген. Анан келгенден кийин бир жылдан эми 2 жылдан кийин кыз узату болду. Кыз узату болдук. Кыз узату бүткөндөн кийин 1 жылдан кийин свадьба кылдык. Ушундай неме болду да? 2013 болуп калды, ошондо свадьба. Шашпай бардык эле. Биз деген оюбузда эч кандай свадьба деген жок болчу, той бербейбиз деп экөөбүз ушундай эмнегедир чечимге келиптирбиз. Ата-энебиз улгайган адамдар да, ата-энебиз биздин катыш бар, биздин ушундай катышыбыз бар, той бериш керек. Эл журт деген бар деп, анан ата-энебиздин кеңеши менен балдарым батал, бата деген бар, баталыш керек деп ата-энемдин сунушу менен, кеңеши менен анан ошондо бергенбиз да, макул депчи. Анан мындай караганда свадьбага бир 6-7 жыл болду, кыз узатууга 7-8 жыл болду, сөйкөс алганга 8-9 жыл болду, таанышканыбызга 10 жыл болду, ошентип эле. 10 жыл демекчи, 10 жылдан бери бири бириңиздерди жатка билип калдыңыздар да. Сүрөттөп бериңиздерчи бири бириңерди кыскача. Мүнөзү боюнча? Мүнөзү боюнча бардыгын. Негизи мен эмне үчүн көп сыймыктанам? Чолпон өзү ачык да, ачык, анан жөнөкөй. Ошонусу аябай жагат, анан чынчыл. Эч качан калп айтпайт, калпты да өзү жаман көрөт. Анан мен толугу мен да ишенем. Мисалы үчүн чет өлкөгө көп барат, көп чыгат. Концерттерге чыгат. Мен толугу мен ишенем, Чолпон да мага да ишенет. Ошо эң негизгиси ишенич. Болуш керек да. Мен жолдошумду өтө билими терең, акыл эстүү деп билем. Себеби дегенде атам ушундай адам. Канча жыл акимиятта иштеген, райондун биз жеке гана биздин эмес, райондун ардактуу атуулуу канчалаган инсандар сыйлап, ардактап келет атамды. Атам ушундай тарбия берген, аябай сыймыктанам да балдарыначы. Ошо жоодар 3 баласына дейин ушундай билимге басым жасаган атам ушундай киши болгон. Азыр дагы ушундай. Анан мени дагы алып атканда айткан болчу, жаңы ошо студент болуп барган кезде: «Балам, менин балдарым кызыл диплом менен бүткөн, сен дагы жакшы окушуң керек, мага немеңди, аттестатың неме деп коет эле, обходной лист андай мындайларыңды келип көрсөтүп турушуң керек, кандай окуп зачеткаңды бүт текшерип турчу, келип сабактарыма катышып турган күндөр келди. Анан мен окууну бүткөндө, консерваторияны бүткөндө, диплом алып аткан күнү, ошол күнү дагы өзү келип катышып экзамениме келип катышкан, текшерип турчу окууларыңызды, текшерип турчу, өзү контролдоп турчу. Анан ошондо биз ректор Мурат Акимович, Бекалиев Мурат Акимович айтканда, аталар келип турчу баласы бүткөндө, бирок кайната келген бул биринчи жолу деп. Ошо мен атама да аябай ыраазымын. Атам дагы ошол жолдорго өзүнүн акыл насаатын азыр дагы айтып турат: «Балам, Чолпонумду колдогуну, мындай талант ар кимге бериле бербейт, колдогунуң, костюмун өзүң көтөрүп барып жеткиргениң, өзүң катышкының» деп атам ушундай өзүн жакшы бир мындай немесин берип турат жоодарга. Жоодар атамдын сөзүн эки кылбайт, анан ошо мени колдоп, мага жөлөк болуп ошентип турат да. Чет жактарга да көп чыгасыз гастролдорго дегендей, сизде мындай кызганыч сезимдер болбойбу? Кызганыч сезим любой аял бар эркекте болот. Өзгөчө Эламан аттуу мырза менен дагы комуз ойноп жүргөн кездериңиз болду, ошол учурда кызгануулар болгон жокпу? Жок, негизи любой эркекте, ошо айтып кетпедимби, кызганыч сезим болот. Бирок ошо кызгануучу сезимди тыя билиш керек. Анан мен жана айтып кетпедимби, Чолпонго толук ишенем. Анан кызгануучу сезимде эле болбойт. Ал дуэт иштеп жүргөнүбүздө, дуэт болуп иштеп жүргөнүбүздө биз ушунчалык чыгармачылыкка мындай басым жасаган экенбиз. Жолдошум өзү айтчу да: «Могул жерден момундай кылгыла, могул жерден момундай мимика кылгыла». Ал кезде биздин менеджер болуп, өзү колдоп, экөөбүздү өзү бириктирген жолдошум да.
эки кыйындар чогулгула, эки кыйындар бириккиле деп экөөбүздү бириктирип, момундай жазагыла деп идеяларын айтып, ошол эле классика музыкасын, ошол Штор, Вивальдинин чыгармаларын комузга салганыбызда дагы идея бияктан чыккан. Келгиле муну жасагыла деп. Биз чалкабыздан кеткенбиз, комузга бул түшпөйт, ой жок деп чалкабыздан кеткенбиз. Анан Вивальдин ошол комузга салгыла десем, такыр болбой башкан. Идеяны берген ушул адам да, анан мындай ишеничти берген дагы ушул адам болду. Кылаласың, болот, окшошот, жасап көрчү деп айткан адам ушул болду. Чыгармачылык деп калдыңыз, чыгармачылыкка жакынсызбы негизи? Эми колдоп, коштоп жүрөм. Анан жакын элемин го. Ырдайсызбы, кандай же коңузду ойнойсузбу сиз дагы? Билем. Жок, негизи менин атам, кайнатам өзү чыгармачылык ушундай жакын киши, ырдайт, тамада дагы болот. Анан атам ушул балдарына арнаганда ушул балдарын чыгармачылык неме жаатына алып кетсинчи деп 3 баласын тең музыкага комузга берген экен. Болгондо да комузга берген экен. Үчөө тең музыкальный школду тегеренип жүрүп окубай коюшуптур. Жөн эле барып тегеренип кетип калышы керек. Байкем эжем окушкан кишини. Вот мен школаны айланып ойноп, бирок сабакка кирчү эмесмин. Негизи ойночусуз демек кичинекей чагыңызда, бала чагыңызда. Азыр ойной аласызбы? Азыр эми көптөн бери ойной элекмин, бирок эске салып көрбөйсүзбү? Сиз да ойноп, биздин көрүүчүлөр дагы сенсация болуп калды жолдошум. Биздин көрүүчүлөр деген Чопон айым деп комуз ойногонун көрөт бардыгынчы, сиз тараптан эч нерсе көрө элекпиз да, балким сиз бир жаңылануу киргизесиз. Ойноп көрүңүз, ойнойт, мындай ойноп калат үйдөн, ойноп калат. Бирок эфирге эч качан. Жок, үйдөн мен мындай гитара бир аз ойноп калам, бирок комузду деле ойноп көрүңүз да, бир байкаштырып, эстеп көрүңүз бала чагыңыздагы ойногон күүлөрүңүздү. Аракет кылып көрөйүн. Башындан да ойнордун алдында айтып коёлу, жолдошунун кесиби медицина жаатында, фармацевтика жаатында эч кандай музыкага тиешеси жок. Бирок өзүнүн жүрөгү музыканы, чыгармачылыкты түшүнгөн адамдардан, кичинекей кезинде бир нече жыл окуп калган. Да, сизден кайсы күү? Эми баарына белгилүү болгон Машпотойду. Кеттик анда. Кемчиликтер болсо алдын ала кечирим сурайсыз э? Көптөн бери комуз кармай элекмин, эми ошон үчүн баштайлы. Жолдошуңузда жаттырбайбы көрсө? Мен азыр өзүм таңга болсом, болгондо да Машпотойдон баштады го. Өз үйдөн ойноп калат көрөңгү Машпотойлорду. Бир кездери бир бирибизге минткенбиз. Жолдошум мага келме, сен мага комуз үйрөтөсүң, мен сага англиский үйрөтөм. Англискийден да мугалим болгон да убагындачы. Тилге жакын да жолдошум. Алмашуу кылабыз деген э? Эме опыт алмашабыз. Мен сага англиский үйрөтөм, сен мага комуз үйрөт дейт. Кыйын болобусу, о давай сөзсүз бири бирибизге керектүү нерсе деп баштайбыз. Бир саатка жетпей, беш мүнөткө жетпей эле кырылып калдык го көзү. Андай эмес мындай деп, бул мага үйрөтөт, мен ага андай эмес мындай деп. Анан түшүндүк, бири бирибизге үйрөтүү болбойт экен, мындай эле чет башка тааныбаган адамдардан үйрөнүш керек экен деп. Сиз дагы чыгармачылыкка жакын экенсиз, сиз чыгармачыл инсансыздар. Улуңузчу чыгармачылыкка жакынбы? Сиздин улуңуз менен да таанышып кетелик э? Атыңды айт. Атың ким сенин? Алим. Алим, канчадасың? 6 да? 6 да. Комуз ойнойсуңбу сен? Жок, комуз ойнобойт, комузга жакын эмес, бирок бийге жакын, ырга жакын. Өзү ушу эки уулумдун улуусу музыкага жакын экени мындай азыртадан билинип турат да, сезилип турат. Музыка чыкса эле өзүн мындай ээн эркин алып бийлеп эле дагы бийлеп кирет. Ал эми кичүү балам такыр музыкага жок, мүнөзү такыр башкача.
анан ал өтө серьёзный да. Анан мен айтып тамашалап күлүп калам. Старший мени тарткан улум. Мындай ал кичүүм болсо жолдошумду тарткан. Кененем көчү да, чопада кичинекей кезинде музыка чыкса эле бийлеп жыгырлап баштайчу депчи. Алим да ушундай да. Ырдайт, билейт. Тиктокторуңуздардан дагы бийлеп жүргөнүн көрүп калганбыз улуңуздун. Ырдаганын көрө элекпиз да, балким ырдатып көрбөйлүбү? Ырдап бересиңби? Какую песню? Орусча сүйлөйт окшойт э балаңыз? Кыргызча, орусча сүйлөйт, бала бакчабыз, бирок тилекке каршы орусча болуп, анан ушул тилекке каршы ошол немелер дагы азыр кичине тилди буруп коет экен. Бирок балам үйдөн кырып кыргызча сүйлөйбүз. Кел балам ырдап берчи. Бирок азыр орусча ырдап берет. Кел. Даярдандык, турдук. Давай, восточный да так. Восточные сказки, зачем ты не строишь глазки? Манишь, турманишь, зовешь пойти со мной. Ой, молодец! Сонун, үйбүлөдө негизи казанай кагышпай койбойт да, ошол учурда кантип чыгасыздар? Ким биринчи кечирим сурайт дегендей? Башында. Үй бүлөбүз жаңы курулуп турган кезде мен жашмын чындап отурганда жаштык кылып жаңы мектепти бүтүп эми таптакыр эле жапжашыл болгон кезим да. Анан кийин жолдошумдун характери бар, жакшы эле бар, чындыгын эле айтайын да. Анан кийин мен кеп жатпайбы, анан мага мынтип бир силкинип койсо анан мен дагы бултуюп таарынып калып ушундай мен өзүм бар болчу да. Бала кыял э? Бала кыял болуп андан кийин убакыт өткөн сайын мудрость приходит с годами деген чын экен. Убакыт өткөн сайын сен кадимкидей мындай жолдошум өзү менден бир нече жаш улуу болгондон кийин өзү да акыл сөзүн айтып калган учурда мен ошол сөздөрүн туура кабыл алып анан ошону мындайча айтканда начала применять в жизни. Анан кийин мен көбүнчө ийкемдүүмүн. Алдайм мындайча айтканда. Эми бизде момундай башка үй бүлөдөгүдөй мындай уруш чатак болбойт да, кыйкырып бири бирибизге голостарды повышать этип бизде болот, таарыныч болот, бири бирибизге капа болуп сүйлөбөй мындай сүйлөбөй калган учурлар болот. Бирок бул дагы тултуймай. Сиз тараптан болсо керек көбүнчө. Эки тарапта тең бар. Бирок эки тарапта тең бар, бири бирибизди бат эле кайра бат элдешебиз. Ошол күнү таарынышып капа кылдыкпы, ошол эле күнү таарынышыбызды жазганга аракет кылабыз. Себеби дегенде биз көрүп турабыз, билип турабыз, түшүнүп турабыз. Жашоодо баары бир чогуу болобуз, бир болобуз. Анан көпкө таарынып, көпкө бултыймай бул жакшылыкка алып келбейт. Ошондуктан аракет кылып экөөбүздө тең бар, экөөбүздөн. Бир күнү жолдошум кечирим сурайт, бир күнү мен кечирим сураган убакыттар болот. Таарынганда кантип кечирим сурайсыз? Кантип жөө атасыз келинчегиңизди? Эч жаным келчи деп эле алып туруп эле мыкчып туруп эле болду дейт. Таттууларды, гүл чоктоорун алып келип кечирим сурайт го негизи, сизде андай эмеспи? Таттуулар болот, шоколад, гүлдөр деле болот. Анан ошол таттуу менен бетке чапмай, сөз менен, жылуу сөздөр менен. Конечно, жылуу сөз айтсаң ар бир жүрөк эрийт. Ооба, менде да мындай неме бар, мындай кечирим катуу таарынтып алган күндө деле кайра кечирип кой деп кечирим сураса аябай жиним кайнап турса дагы көкбет эмес. Көкбеттик мен болот э кээде же болбой, билбейм. Анда уже мындай торттор бетке кетет. Жылуу сөздөрдү айтып деп калдыңыздар, бири бириңиздерди кантип эркелетесиздер? Азыркы учурдан пайдаланып бири бириңиздерге болгон сезимдериңизди, сүйүүңүздү айтып кетсеңиздер. Жолдошум экөөбүз жаңы сүйлөшүп баштаганда эле мен кичинекейрээк болчум, сиз деп таанышып, сиз деп мамилебиз ошондон башталган. Анан кийин баш кошуп баштаганда деле ошол боюнча калды. Азыркы учурга чейин? Азыркы учурга чейин ошондой. Анан мен ошол моментте бирок сурагамда кандай болот, биз баш кошуп ушундай мамиле куруп баштасак кийин кандай болот, сен дейинби деп ушундай мындайча айтканда разрешение сурагам деп жолдошума кайрылганда, жолдошум мага мынтип айтканда мага ушул жагып атат. Сиз деген э? Сиз деген мага жагып атат деп. Анан ему приятно, мне тяжело, почему бы нет, да? Анан кийин ошол боюнча калды.
сиз деген мамилебиз боюнча калды. Сый-урмат баары бир кадимкидей болот экен, берет экен. Жолдошуңуз канча жаш болот сизден? Көп эле эмес, 7 жаш. Бирок мурунку кезде 10 жыл мурун билинчү да, жакшы эле. Азыр жакшы бирибизге. Мындай таң калыштуу болот атат да, казынай калышып уруша кеткенде сиз деп кантип урушасыз жолдошуңуз менен? Айтып атпаймынбы, мындай кыйкырып, мындай скандал салбайм. Болгон эле бул тип деп мындай сүйлөбөй койгон адатым бар. Сүйлөбөй бул тип жүрө берем. Анан кийин вопрос чечилип атканда уже отуруп алып мындай душевно сүйлөшүп мындай деп капачылыгымды ошондо айтып алам. Сиз деп эле көп айтып берет, сиз деп коюп эле кыйкырып урушасың да деп. Сиз деген баары бир мындай неме берет экен, сый урмат берет экен ортодо. Билбейм, мен сиз деген сөз бар болгон үчүн мен баары бир дистанция бар. Кантсе дагы улуураак деп мен сыйлайм. Ошол эле капачылык уруштар болуп атканда лишний кереги жок сөздөр айтылбагаш үчүн аракет кылам. Сөз менен дагы адамдын көңүлүн ортосун да. Жок, сиз десе дагы мындай дистанция жок да ортосуздачы. Сыйлайт, бирок ошо өзүбүздүн сүйүүбүздү дагы, сүйүү болсо дагы сый болуш керек да негизи. Ошондо брак узагыраак болот да. Өтө жакшы. Үйлөнгөнүңүздөргө 10 жыл болсо дагы көзүңүздөрдөн азыр жаңы эле таанышкан жаш жубайлардай көзүңөр сүйүүнүн оту жанып турат десек болот, кадимкидей билинип атат. Кармашкан колуңуздар эч качан үзүлбөсүн, түбөлүктүү болсун, дагы да болсо көп балалуу болуңуздар дегендей. Жаңылыктарды күтөбүз сизден, сиздин үй бүлөңүздөрдөн. Келип бергениңиздерге чоң рахмат, ыраазычылык сиздерге. Чоң рахмат, сиздерге ишиңерге ийгилик. Үй-бүлөбүздү бириктирип, бир эфирге чыгарып, өтө чоң. Эмки берүүдө буюрса, кичүү балаңыз менен да таанышалы чоңоюп калса, э? Буюрса. Супер ТВ-да Жаншерик Долбоор болду. Бактылуу үй-бүлө менен тааныштыңыздар. Эмки берүүгө чейин көрүшкөнчө саламат болуңуздар.